Yarım saat oldu yok dedi. Yürek yok işte beytat. Kan tamırı sok beytat de baldanan. Дыхание жок, пульс жок, сердцебиение вообще жок. Шектүү катары 4 өспүрүм учурда азыр камакка алынып, тергөө амалда жүрүп жатат. Жалбат облусунун Сузак районуна караштуу Сапаровка айылында 9-чу класстын окуучусу, 10-чу класстын окуучусунун урток могунан улам каза тапты. Окуя дал ушул мектептин эски имаратынын спорт залында болгону айтылууда. Бул мектеп бир канча жылдардан бери жараксыз акыбалга келип, окуучулар башка жака көчүрүлгөн. Бул имарат окуучулар окуп жаткан башка имараттан дээрлик 500 метр алыстыкта жайгашкан. Окуя 1-чи март күнү күндүзгү саат 14:00 чамасында болгон. Маалыматка ылайык, 10-чу класстын бир канча окуучусу 9-чу класста окуган 5 баланы айылдагы мектептин эски имаратына алып барып, урток мокко алышкан. Натыйжада Марс Турдубаев ур соккудан улам жыгылып, башы дубалдын кырына тийип, окуя болгон жерде каза тапкан. Десем жок уже. Откручан. Фраштаргадан жакшы болуп кетебизсем, жарым саат болду уже баягы эмелерин жасап өздөрүнүн упражнениялары кылган экен. Жарым саат болду жок дейт. Жүрөк жок иштеп атат. Кан тамыры сокуп атат деп алданып. Мектептен чыкканда булар дежурстводон чыгат экен, чыккандан кийин кол жууп чыгабы булар. Чыккандан кийин эки бала ушул болду менен да бир дос болот, эки бала мектептин жанындагы зданияга кирип алып 5 бала уруттук мокко алышат да, налог салышкан экен да. Бергиле дегенби? Эмне бербейсиңер дегенби? Айтор уруп токмок алып ошол жерден эле жээним каза болот да. Уруп тепкенде аркасында кара куш жарылыптыр. Кара куш жарылгандар ушу кеткен да менин билишимче. Маркумдун жакындарынын айтуусунда Марс Турдубаев окууну бүткөн соң жогорку окуу жайына тапшырууну кыялданып жүргөн. Мектеп мугалимдери да ал алдыңкы окуучулардын катарында болгонун айтышат. Марс менен кошо токмоктолгон 4 окуучу жана шектелип кармалгандардын экөөсү Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебин окуучулары болгон. Ал эми кармалган дагы башка 2 бала аталган мектепти бүтүп кеткендер. Окуучулардын ортосундагы өлүм менен коштолгон окуя мектептен сырткары аймакта болгон. 3-тен 20 минут өткөндө ошо мугалимдерге чыктым. Мугалимдерге чыксам ошо 9-чу класстын классик экиси Эжике Турдубаев Марс көчөдө жыгылып калыптыр. Больницага түшүптүр деди. Анан барып келейин деди, барып кел дедим. Анан мен мындай жаман оюм келген жок, ачка жөнөтүшөт да ошондуктан жыгылгандыр, барып кел дедим. Анан баргандан кийин эле класс жетекчиси сонун кылып калды, эчке келбесеңиз болбойт деп. Анан мен сөз педагог класс жетекчилерди алып алып бардым. Сонун бала өтүп кетиптир. Бул балдар мектептен чыгып кеткен. Мен саат 3-тен 20 мүнөттө өткөн убакта билип атам да. Эски здание бар ошол жакта спорт залдын ичинде болгон дейт. Мен ал жак менен таанышып азыр ал жакка барыптырмын. Дарыгерлер окуучу бала ооруканага жетпей каза болгонун айтышууда. Алгач октябрь оорукканасынын тез жардам бөлүмүнө чакыруу келип түшкөн, бирок көбөтпөй кайра өздөрү алып келе жатканын айтып байланышкан. Баланы алып келгенде дем алуусу жок болуп, жүрөк сокпой калган. Келгенде эле жансыз келди баланын денесичи. Зрачки расширены. Дыхание жок, пульс жок, сердцебиение вообще жок. Ошондой акыбалда алып келишти. Анан алып келгенден кийин ошо биз реанимационный мероприятия кылдык, бирок жардам бербегенден баланы биз осмотр кылганыбызда эми сыртын гана көргөнүбүздө ушу теменно-затылочная часттан слева, да, слева. Ошол жакта ранасы турду. Бул жарылган рана, колото-резанная рана окшош рана да. Канап туруптур ушул жерде дагы кан бойдон алып келишиптир. Анан прям бизге келгенде мындай канаган жери көрүнгөн жок, просто биз баягы реанимационный мероприятияны эме кылгандан кийин гана көрүп аттык, реанимацияны жасап атып башынан жарылып ушундай болгонучу. Анан эч кандай эффект бербеди. 9-чу класстын окуучусунун өлүмү иликтенип жатат. Шектелгендер Сузак райондук милиция бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголду.
teşerrün işlerinde okuya olgan jerge ıkçam toobu barıp karoo jürgüzüp ошондой эле тиешелүү материалдарды топтолуп, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 122-беренесинин негизинде, башка айтканда адам өлтүрүү беренесине негизинде кылмыш иши козголгон. Ошондой эле окуя тергөө амалдарынын жүрүшүндө окуянын жагдайлары аныкталып, ошол жердеги эле 10-класстын окуучулары шектүү катары 4 өспүрүм учурда азыр камакка алынып, тергөө амалдары жүрүп жатат. Окуяга байланыштуу биз Билим берүү жана Илим министрлигине кайрылганыбызда мекеменин маалымат катчысы Сузак райондук билим берүү бөлүмүнө жагдайды аныктап чыгуу боюнча тапшырма берилгенин билдирди. Укук коргоо органдарынын тыянагы негизинде гана кандайдыр бир чара көрүлөрүн маалымдашты. Дастан Осмонов, Бейтарап, Жалал Абад облусу.